Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз бүгүн кайрадан эле ушул чыгарылышыбызды баштайбыз. Бул биздин бешинчи чыгарылыш болот. 2019-жылдын 18-августу. Биз мына ушул базардын ичиндеги немец аралаш унааларды чагылдырабыз. Арасында BMW, Mercedes, Audi, Golf, Passat, ушул унаалар баары чыгышы мүмкүн. 3300 доллар, полный ксенон экен, фаралары, коробкасы механика. 0554 554 990. Passat B5 Plus, жылы 2002, объем 1.8 бензин, коробка автомат, баасы болсо 3500 доллар сурап экен, кара түстө турат. Ал эми биз бул жакта Subaru Lancaster унаасын көрсөтүп кетебиз. Жылы 2002, объем 2.5 газ бензин, 3650 доллар. 0706 75 36 17. Бул жерде дагы бир өзгөчө Mercedes унаасы турат. Жылы 2003, объем 5, коробка автомат, все родной деп жазып тур, 6300 доллар. 0703 16 36 86. Биз мына жактагы Audi A4 2001, 2 объем, 3300 доллар. 0755 74 74 99 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Mazda 626, объем 2, жылы 2000, 6 8 расход кылып деп жазып тур, 3000 доллар. 0707 19 00 75. Кайрадан бул жактагы C4-ни көрсөтүп кетебиз. Жылы 96, объем 2.8 механика, 4000 доллар. 0707 94 45 45. Мына жерде дагы бир Мерсти көрсөтүп кетебиз сиздерге. Жылы 98, 270 пробег жүргөн, коробка автомат, 4.3 объем, 4800 доллар. Японец Авангард. 0551 02 46 91. Сейчас Араника найдем. Nissan Primera, жылы 2002, 160 пробег, механика, объем 1.8, срочно дейт, 3300 доллар. 0755 21 99 98 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. BMW, жылы 93, механика, объем 2, 2400 доллар. Плита мотор. 0505 99 66 76. Мына ушул жагында дагы бир ушул эле BMWнин жаңы кузовундагы, жылы 99, 248 пробег, коробка автомат, 4300 доллар. 0703 00 15 00. Ал эми бул жакка караңыздар, өзгөчө C4 жакшы сакталганбы, балким жакшы каралганбы, өтө таза турат. Жылы 92, объем 2.6 механика, 235 миң сом сурап атат экен. 0707 25 81 84. Мына ушул Audini сиздер көрүп коюңуздар, ички салондорун дагы кошо. 5,5 миң сом аштым. Таппайм, жок. Ана бирөөнү алсам, сатайын дедим, базам көтүп бар экен да мындайчы. Качка ушул жерде 10 кечти. Жакта 16 или 15 турабы? Эй, канчага бересиз? Боло турган канча болот экен? 215 болот. 215. 215 миң сом болот дейт. Ошо артынан дагы көрсөтүп коеюн сиздерге. Качан чыгасыз койку? Бүгүн кечке. Не деп көрсөтөсүз? «Бишкек Кабар» деп көрсөңүз, «Бишкек Кабар» деп эле чыксаңыз, сизге чыгат. Сиздин машинаңызды если что фонго коюп коем. Mercedes Benz, жылы 96, объем 2.8, 3000 доллар. 0704 58 72 97 дейт. Бул жакта дагы жашыл түстүү Mercedes Benz. Пробег 190, жылы 2001, коробка автомат, объем 2.2, 5500 доллар. 0551 05 55 61. Volkswagen Шаран, 245 пробег, жылы 2003, автомат, 1.9 турбо, 4300 доллар, 0555 51 14 53. Мына жакта да бир өзгөчө дагы бир мерс турат. Ушул мерсти дагы силерге азыр көрсөтүп кетебиз. Толук маалыматты бияктан алабыз азыр. 3.2 экен объем, жылы 98, дөңгөлөктөрү 16 размерде. Объем азыр дагы бир жолу сурап көрөбүз. Объем да 3.2 да, объем 3.2, 5000 доллар сурадым дейт. 0557 28 82 79 экендигин дагы бир жолу силерге эскертип коелу. Артынан дагы көрсөтүп коелу сиздерге. Артынан, о, бул жакта санферлер бар турбайбы. Токтой турган канча болот экен? А? Токтой турган канча болот, боло турган? 48. 4.7. 48. 4.8, окончательно 4800 доллар болот дейт, 200 доллар скидка. Номерди жазып алыңыздар, биз кийинки унааны көрсөтөлү. Ушунун жанында эле Toyota Avensis, жылы 2005, объем 1.8 экен, 6000 доллар сурап атам дейт, 0501 69 70 01. Азыр бул жактан кийинки карбюратор мерсти көрсөтөлү. Жылы 89, объем 2.3, 136 пробег, шаар ичинде 12 расход, трассада 8 деп жазыптыр. 0558 608 608 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Кимдики экен экен? Меники. Канчадан атасыз экен? 2.9 сурап атам. 2.9, окончательно канча болот экен? 2.7. 2.7. 2.9. 2.3. Биз мындан кийинки бул жактагы правый руль Гольф 4 көрсөтөбүз, жашыл түстө. Бул катардагы машиналарды да көрсөтүп кетели. Жылы 2002, эки объем, коробка автомат, 3500 доллар, 0505 12 12 20 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ford Focus, пробег оригинал, жылы 2000, объем 1.8 бензин, 2700 доллар. Nissan Almera Tino, 181 пробег, пробег оригинал, жылы 2001, 1.8 объем, 3600 доллар, 0556 48 38 15. Кээ ошондой болот. Mazda 626, 2001 жылы, 2 объем, автомат, 2800 доллар, 0507 18 18 24 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Toyota Winnom'un sol рулду Lexus ES 300, жылы 97, автомат, 3 куб, 4200 доллар, 0700 95 0795 99 64 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жакта Toyota Camry унаасы дагы турат. Жылы 2001, 2.4 газ бензин, автомат, 6000 доллар, 0777 30 40 90 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Passat B5 Plus, 2001, 2 объем, баасы келишимдүү дейт, 0777 400 668 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Дастан, эмне болду? Канча болот байке? 3,5. 3500 доллар дейт. Канча сурап атасыз? 3,5. 3500 доллар дейт. Биз мындан кийинки бул жактагы BMW X5 азыр комментарийде өтө көп сурадыңыздар. Мына ушуларды дагы көрсөтүп коелу. Жылы 2001 экен, объем 4.4, жүзүнө 13-15 расход кылат деп жазыптыр. Газ дагы бар экен. Кошумча 5500 доллар. 0500 500 858 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Канча болот экен? Боло турган баасы? Түшүп беребиз. Түшүп бересиздер. Келишимдүү түрдө түшүп беребиз дейт. Эгер кимде ким чыныгы клиент болсо, номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ушу комментарийде кечеги күндөрү көп сурадыңыздар, мына ушул X5 базарда бар экен, кара түстө турат. Дагы көзүбүздү алыстан көрсөк, сиздерге кортулап көрсөтүп беребиз. Кийинки бул жерде Opel Zafira'ны көрсөтөбүз. Жылы 2004, объем 1.8, 3000 доллар дейт, 0551 95 18 91. Бул жерде Мерси дагы көрсөтөбүз. Жылы 99, автомат, 3 куб, 3700 доллар. 0704 91 63 50. Мына ушул Сешкадан кийинки унааны көрсөтөбүз. Сешка сатылбай турушат, балким, сатылып кетти. Опциясын алып койду бизден. Жылы 96, 2 куб, 199 сурадан дейт, окончательно. 0702 20 39 23 дейт. Сатылып кетти же чыгып кетти, досторум. Канчага берип эдиңиз, аке? 165ке. 165ке берип эдиңиз. 170ке берейин деп атасызбы же 175ке берейин деп атасызбы? 170 болсо деген. 170 болсо эле 5000 карап отурат экенсиң, аке. Номерди дагы бир жолу көрсөтүп коелу. 0702 20 39 23 деп. Дагы артынан дагы ушул унааны көрсөтүп коелу. 170 000 сом болсо берем дейт мына ушул унааны. Ушул унааны издеп жүргөн болсоңуздар, номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз бул чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз, урматтуу көрөрмандар. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар, биздин кийинки чыгарышыбызды күтүп туруңуздар. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.